Кыргыз оймолорунан бизге келген белектер. Мен Чолпон айылындамын. Мен өзүм жазылып, менин артыман төрт киши жазылгандыгы үчүн, мынакей, могу бир, эки, үч, төрт, сегиз, мына беш, алты, жети, сегиз подушка. Бул менин ошо биринчи жазылганда эле алганым. Анан менин артыман жазылган төрт кишилер момундай, бирок мунун түрлөрү бөлөкчө. Бул бирөөнүн алган төрт подушкасы. Буга жазылгыла. Эми менин артымда дагы төрттөн киши жазылып ийсе, алар дагы төрттөн подушка алат. Мен болсо төрт жер төшөк, дагы сегиз подушка алам. Жазылгыла, жакшы экен. 1600 сом төлөйсүңөр, паспортуңарды бересиңер. Анан эгер мындайча алып караганда, мен өзүм тигет элем, мен өзүм алат элем десеңер, муну 1600гө төрт жер төшөк, 20 подушканы ала албайсыңар деп ойлойм. Мына булардын мындай замочкалары да бар экен, жакшынакай. Мына буларды силер тигип же оңдоп эчтеке кылбайсыңар, замочкасын сылдырасыңар дагы, өзүңөр эле ичине эме тигип туруп, наволочкаларын тигип туруп салып коесуңар. Баары даяр экен. Мынакей, мындай кылып салып коесуңар, мындай кылып жакшынакай кылып үйүңө коюп аласыңар. Мындан качпагыла, эч кандай алдоо деген жок, эч кандай акчаң текке кетип калат деген жок. 1600 сомго ошолордун баарын алат экенсиңер.